Уладым ата салтымды, сыйладым кыргыз калкымды, аламан улак беремин, чакырып узак жакынды. Ассалому алейкум, ак калпактуу кыргыз элим, амансыздарбы? Сиздерди ушул жылдын 31-октябрында атабыз Акматбекке жана агабыз Абдыманапка арналган аш улакка чакырабыз. Биздин аламан улакка сайган соорундар менен таанышыңыздар. 10 торпок, 10 тай, 4 төө, 5 бирден эки жолу, 9 бир. Биздин дарек: Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Калмак Кырчын айылы. Маараке ээлери: Карыбек балбан, Мухтар, Марсель жана Автендилдер сиздерди күтөт. Урматтуу улакчылар, келиңиздер, келип өз өнөрлөрүңүздү кыргыз элиме тартуулап, чоңдогон соорундардын ээси болуп кетиңиздер. Биз сиздерди күтөбүз.